Эми ырчы көбөйдү шайлоонун алдынан. Ырдай берет эми. Остановка, почтанын алды. Мына тиникеге акканыңа. Ар күнү алып келем, ар күнү жоготосуңар. Мурда артисттерди жанынан көр, артисттер көзгө сүртөр дары болчу эле, шайлоо башталганда жаныбар үйүңүн алдына келип ырдайт го БДПнын үстүндө. Макан аралап ырдап берет го, макан жалбырактарын кармап алышып. Кыргызстанда үйлөр курулуп атат, курулуп атат, бир үй сатылбайт. Бирдеме десең, үй сатылбай атат, куруп атабыз, албай атсам эмне кылалы? Үйдү кургандан кийин анда реклама кылыш керек да, туурабы? Жөн эле куруп коюп койсоң, бирөө сатылап алып эмне кылат, атылап, эч ким билбейт да. Тоок менен өрдөк базарда жумуртка сатып отурат дейт, тукум. Жумуртка деп коем да. Ой, жетим жумуртка деп алып деп жүрбөсүн арасынан бирөө жарым. Экөө тукум сатып отуруп, келген кардалдар тооктун тукумун алып, өрдөктүкүн албайтмыш. Соода кылып бүткөндөн кийин өрдөк бечара сурап туруп тооктон: «Эмнеге менин тукумум сеникине караганда чоңураак болсо, меникин албай, эмнеге сеникин алып атат?» десе, тоок айтатмыш: «Подружка, реклама кылышты билиш керек, реклама», — дейтмиш. Айтса айтпаса, тооктун рекламасы күчтүү да. Тубарга 20 мүнөт калганда азыр чыгат дегенсип, как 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 деп 20 мүнөт жерде сарайдын үстүнө чыгып алып, самандын үстүнө 15 мүнөт как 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 деп тууп бүткөндөн кийин чыкты дегенсип, дагы 20 мүнөт как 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 ошол жерде. Биздин эм салым бар, биз эм ошол жерде бар элек дегенсип, корозу кошо поддержка чыгарып, кок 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 деп анысы.